Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас жарнама YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Көгөйдөн участок, кош жанаша турган участок сатылып атат. 15 сотиктен эки участок, жалпы 30 сотик кылып дагы алсаңыздар болот, кааласаңыздар өз өзүнчө да алсаңыздар болот. Ушундай шаардан сырткары, мал бакканга ылайыктуу участок кенен. Сарай салып мал багам деген багытта участок издеп жүргөн болсоңуздар, анда эмесе так дарегин түшүндүрүп берем. Көгөйдөгү мектептин көчөсүн баарыбыз билебиз. Ошол мектептин көчөсү менен түндүктү көздөй түз түшүп келгенде, тоо тарапты көздөй, ушул жерде эркерни жаңы салынган үйдү көрө аласыздар. Ушул эркерни жаңы салынган үйдүн эле түндүк тарабында, ушул жерде эки участок бар, туугандар. Бул жерде жакшы жери, мектепке жакын экен, наркы Көгөйдүн негизги трассасына да жакын. Сарай салып мал бакканга дагы чынында эле ыңгайлуу. Бул жерде азыр беденин орду экен, ушул кезде беде өстүрүлөт экен. Баасын 600 миңден 1 миллион 200 сурап жатат. Кааласаңыздар, бирден да алсаңыздар болот, кааласаңыздар жанаша турган участоктор негизи дайыма эле чыга бербейт. Ушундай чоң участок издеп жүргөн досторго, группаларга, айылдын группаларына да жөнөтүп коюңуздар. Видеого лайк басып коюңуздар. Өзүңүздөр дагы төмөндөгү номерге чалып, соодалашып көрөсүздөр.